Жок, узатып койчу. Актайын. Ай. Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандес, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылында турабыз. Кызыл Аскерден өтө мындай тез тезап, жакшы зардалып ат сатууга чыгат экен. Жакшы аттар чыгарып жүрөт, алмаздан сатылат экен, туугандар. Жоон жолпу келген. Кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз, бизден алыстабаңыздар. Мына атты чабып, узата узата коюп берип чыкты, чыкканда эле чаңытып. Эми сиздерге кенен маалыматты жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Атка лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Кай, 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 кай. Сал секинирээк. Ассаламу алейкум, Алмаз. Ден соолук жакшыбы? Кандайсыз? Саламат, иштер жакшыбы? Өтө жоон, серьезный ат го, жаныбар бул. Күчтүү ат келген окшойт, жаныбар, а? Ооба, ака, аттын эми күчтүү кулагы. Баштары дагы келдим, ака. Баштары дагы как келе го, жаныбар, жоон жолпу келген. Эми бул аттын маалыматын берүүдөн мурда, өткөндө эмне деген ат чыгардың эле бир? Гималай деген ат. Гималай деген көк ат чыгаргансың, а? Ошол аттын маалыматын берип алайлычы. Ака, Гималай бир акама баа болуп кетти ал атчы. Барака айтылды. Бердим, ооба. Бабасы берип, бабам берип алып кетем деп. Эми бул бүттү ал ат. Баасы бүттү. Бул эмне деген ат келди эми? Кандай ат келди? Бул таза кыргыз жылкысы, ака. Кыргыз жылкысы. Теги мына Жалал Абадтан чыккан. Түбүбү? Түбү Жалал Абадтан келген. Анан улагына келсек, улагы, в общем, жакшы, ака. Күчтүү улагы. Улагына мен гарантия берем бул аттын. Палбандар чапканбы? Биздин мынау Ноокатта палмандар чапкан. Сорундарга таштаган мында, сорундары барбы? Эми эл оозуна алынган эле ат болчу. Таанымал эле болуп калган. Таанымал эле ат. Өзүбүздүн бир акалар деле насип кылып алдык. Казыктары таза, төрт казыгы. Ооба, ака, буту колу баардыгы таза. Курч зардалып ат окшойт, а? Ат эми, ака, үстүнө палманы келсе, любой жерге жарайт, ака. Любой жыйынга жарайбы? Любой жыйынга жарайт. Ток, мындай токтотсоң эми болот, анан кое бергениңде кетет экен, а? Ооба, оозу эми катуураак бир азчы. Оозу катуураакпы? Күчтүү ат. Оозу катуу болот. Палбан аттын оозу катуу болот деген. Токтоп тура бер, азыр мындай маалыматты жеткирели толук. Эми жаш канчада аттын? Жашы? Жашына келсек, жашы мына 8 жаш болду. 8 жаш. Ат күчүндө экен анда, а? Ат күчүндө мезгил. Көкүрөк бучуму сынында сөз жок экен, алды аркасы бирдей. Сан эттерин тартып койгон экен. Баардыгы өзүнө жарайт. Бою канча чыгат аттын? Ака, 1.60ка жооп берем. 1.60ка жооп бересиң. Ооба. Бул ошондо чоң аламан улактарда чабылган атпы? Аламан улактын аты, ака. Торпок улактын аты. Торпок улактын аты. Ким алып орун Тээп тиштебейт, а? Алам деген адам болсо, улакка чабам дегенге. Эстеп чабап жүрөт. Эстеп чабап жүрөт, рахмат айт. Баштары мына. Келсек, пейли жакшы, ака. Адамга жакын элеби? Ондой эми жаман өнөрлөрү жок. Камчы көтөрөбү, көтөрбөйбү? Азыр камчы иштеткениң жок атка? Жок, ака, камчы урсаң бул азыр кетип калат. Онусуна ат турбам калган азыр. Турбам калганбы? Азыр турбам калды. Ат сорундарга таштаганбы эми? Таанымал деп калдың, таанымал аттар сорунга салат. Көп эле алды бул атчы. Жакшы сорундарга таштап жүрөбү улактарга? Жүргөн ат. Торпок улакта палбандар чапкан ат деп калдың. Эми секин бастырчы, секин эле мындай. Өзүң же бул кой бергени ушулбу? Секин басканы. Мына атты көрүп турасыздар. Кличка коюлганбы, жокпу аттын кличкасы? Как кличканы эми өзүм атты карап эле Шторм деп кличка коюп койдум. Шторм деп койдуң. Ооба, ака. Жоллорунан бир көрсөтүп койдум. Э, жаныбар. Мына атты өзүңүздөр көрүп турасыздар. Атка баа бериңиздер. Мындай улагы таамай, күчтүү ат издегендерге, палбан ат издегендерге мынакей атты көрүп турасыздар өзүңүздөр. Ичине кое берип коеюн бак. Ат жүгүрөм деп турат го, жаныбар, Шторм. Кана, кое берчи анда. Кичине узатып койчу. Мынакей скорость. Мына ат, туугандар, өзүңүздөр көрүңүздөр. Жолду чаңаткан бойдон эле кетти. Шторм деп кайман атты коюшуптур. Штормдун баасына да токтолобуз эми, баасыны кандай коет чабандес. Чогуу күбө болобуз, ат чаккан болсо. Экранга номерлер жазып калтырдык, экран астындагы номерлер менен байланышасыздар. Жүгүрөм дейт экен да, только эле. Ооба, ака. Вот туруп калыптыр эми. Туруп калды. Штормдун баасын канча коесуң? Ака, баасын эми мен жөндүү эле коем, ака. Атка жараша эле. 4,5 миң доллар кеми бар. Аттын өзүнө жараша, ишине карап, а? Ишине карап. Улагына жооп дедиң. Улагына жооп, ака. Эми номерлериңи айтып өтсөң. 772 менен. +996 772 менен 77 13 93. 77 13 93 номерине байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Штормду колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.